Түштүк Кореяда наристе туулган бул дүйнөгө келген учурда 1 жашка чыкты деп эсептешишет. Мисалы, сиз 20 жашка чыккан болсоңуз, Корея өлкөсүндө сиз менен бир күндө туулган адамды 21 жашка чыкты деп эсептеп келишет. Түштүк Кореяда семиз адамдарды өтө аз кездештирүүгө болот. Бүткүл өлкө боюнча 3% адам гана ашыкча салмактуу, калган 97 пайызы арык жана өзүнө чакан болгон адамдар. Анын себеби алардын туура тамактангандыгы. Бирок андай десең, Кореянын элдери эң көп жана ар түрдүү тамактарды жеген элдер. Түштүк Кореяда сулуулукка өтө көп көңүл бурушат. Бул өлкөдө көчөгө боёнбой, жасанбай чыккан аялдарды кездештирүү кыйын. Аялдарды эле эмес, эркектердин да 20 пайызы боёнушуп келишет. Мындан сырткары, дал ушул өлкөдө өзүнү сулуу кылуу үчүн пластикалык операцияга кайрылгандардын саны өтө көп. Операциянын баалуу болгонуна карабастан, ар бешинчи аял жок дегенде бир жолу болсо да.